Салам туугандар. Суроолор боюнча азыркы жаңы келген товарлардан көрсөтөбүз. Мындай плащ пальтолор новинка келип атат. Качестволору жакшы, размери бүт, размери бар. 40-тан 54-кө чейин плюс кошулат. Мына эң кичинекей размери туугандар. Эң кичинекей размер, унун 54-нчү размерге чейин бар. Ошондо биздин размерге 44-46-дан 56 58-ci размерге чейин размерлери бар. Баасы 14 000-15 000 сомдон жогору сатылып атат. Биздин каналга катталуучуларга жана биздин постоянный клиенттерге арзан баада болот жана акысыз жеткирүү. Скидка болот туугандар. Бул айтылыш баасын айтып атам, азыр 15 000 сомдон жогору. Мынакей. Жакалары натуральный писец, алып койсо да болот, мынакей. Туугандар, көрүңүздөр, алып койсо да болот. Аябай жакшы качествода, жеңил жылуу длинасы, мынакей, чуть ниже колена. Ниже колена. Артынан да көрүп коюңуздар. Приталенный. Молодежка да кете берет. Жана бунун туугандар 2-3 расцветкасы бар. Мен силерге азыр көрсөтөйүн. Карасын кийгизип көрөйүн. Бунун 2-3 расцветкасы бар. Мынакей карасы жеңил плащ пальто. Мындан да азыр бүт размери бар. Все размери в наличии. Цена 15 000 сомов. Скидку сделаем. Бесплатная доставка. Кыргызстандын баардык жерине акысы жеткирилип атат. Баасы айтылыш баасы 15 000 сом. Жана биздин каналга катталуучуларга, биздин клиенттерге дагы бир жолу айтайын, скидка болот. Натуральный жакалары писес, алып койсо мындай обычный деми сезонный куртка болуп калат, плащ пальто. Качестволору жакшы, бүт размери бар. Жарашын көрүңүздөр, азыр дагы башка светин көрүңүздөр. Артында карап коюңуз, артынан да өчүрүп өтүрүңүзгө көрсөтөлү дагы. Мынакей, көрдүңүздөр, дагы бир светин көрсөтөйүн. Бул да жаңы келди, азыр мына мехтери кичине уйпаланып турат да, мехтери еще пышный болуп сонун болот. Муну үтүктөй элекпиз, кече бүгүн келген боюнча эле тартып атабыз. Мына эң кичинекей размерлери булар. Эң кичинекей размер 44-46 биздин размерге. А так бүт размери бар. Мунун да жакалары натуральный писец, чечип койсо мондай костюм жака. Качестволору жакшы, артынан да көрсөңүз. Кичине приталенный фасон. Бунун чоң размерге чейин дагы бар. Чоң размерлери бираз башкача болуп калат, мынакей. Мына чоң размер, мына жери кичине полосатый болуп калат. Булар уже чоң 56-58-ге чейин размерлери бар. Дагы бир расцветкасын көрсөтөйүн туугандар. Бул расцветкасынан аз калды. Суроолор болсо WhatsApp'тан жазып, комментарий калтырып алдырсаңыздар болот. Кыргызстандын бардык жерине акысыз жеткирүү. Бул дагы чисто молодежный. Жакалары натуральный писец, алып койсо болот бул дагы ремендер менен. Дагы суроолор болсо WhatsApp'тан жазып комментарий калтырыңыздар. Көрүшкөнчө.